Метрге салсак, бээнин боюну көрүп турасыздар, мынакей, туугандар, 60, 65 экен, 1,65 экен. Чоң бээ издегендерге эки бээ чыгат, туугандар, Ош Лайк. айылынан. Ассалому алейкум, Ош Кубар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн сиздерге Ордолу Ош шаарынын Учкун айылынан сиздерге салам айтабыз. Учкун айылына келгенибиздин себеби экраныңыздарда көрүп турган бээ менен дагы бир бээ чыгат экен. Сиздерге эми маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Бээнин ээси менин жанымда турат, маалыматты берет, туугандар. Биринчи номерде ушул ак боз бээ чыгып атат, туугандар. Бээ издегендер, энчиге издегендер, бизден алыстабай туруңуздар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Ээси менин жаныма, маалыматты берет Сагындык эке. Сагындык эке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктар? Жакшы, рахмат. Кудай кааласа, бээлерди сатууга койдуңуз. Бээлерди кудай кааласа сатууга чыгардык. Биринчи номерде бээ ушул экен да, экөө чыгат дедиңиз. Экөө чыгат. Биринчиси ушул. Ушул бээ. Жашынан баштайлычы эми, бээнин жашы кандай болду? Бээнин жашы 4тү тууш керек да, ошондо нарагынан 4 жашарында тууган болсо 8 жаш болот экен да. Төртүнчү туут. Төртүнчү туут. Төртүнчүсү ичинде ушул. Ичинде азыр төртүнчүнү туат. Бээ токтогон. Бээ айгырдан токтогон. Айгырдан токтогон. Эрте токтогон. Эрте боз. Бул эми породасына токтолбойлу. Породасы кандай болду бээнин? Бул орловский. Орловский. Орловский менен дагы канында бир жанагы башкача бир породанын аралашмасы бар. Мен унутуп калдым, алган бала. Мен алгам да муну дагычы. Канчадан бери кармайсың эми бул бээни? Бул 2 жыл болду. 2 жыл? 3-чү жылга кетип атат. 3-чү жылга кетип атат. Энчи эле болуп калыптыр да. Энчи эле болуп калды. Минирет дедиңизби? Бул минги, бирок бул жанагындай кунанынан баштап күлүккө чабылып жүргөн бул. Күлүккө дагы чабылганбы бул бээ? Күлүккө чабылып жүргөн. Күлүккө чабылып жүргөндөн кийин жана таза кандуу аттарга жанагы Кахраман деген ат бар го. Кахраман. Ошого үйүргө коюлган экен, ошондо жаңы туулган кулуну менен алып келген. Кымбатка келген ал. Биринчи тууту Кахрамандан токтогон экен да? Кахрамандын баласы бар азыр. Кахрамандан токтогон бээ экен мурда. Азыр колго жоош эле жебич кандай, путу колу, ден соолугу? Путу колу тазабы? Путу колу таза. Жебичичи? Жебичичи да аябай жакшы. Жооштугу эми колго жооштугу мына байкалып эле турат. Колдо эч кандай эмеси жок. Минилген бээ да. Кичине бастырып коеюнчу жамбаштарында. Мына бээни көрүңүздөр, жакса байланыша бересиздер, туугандар. Эми бул биринчи номерде бээнин баасын канча дейсиз? Биринчи номердеги бээнин баасы 5000 доллар. 5000 доллар. Кеми болобу? Кеми болобу? Бар, кеми сүйлөшөбүз. Анда мындай бээ издеп, энчиге бээ издегендер экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердегиси чыгат. Биринчи номердегини маалыматын колдон келишинче сиздерге жеткирип өттүк, туугандар. Калган маалыматты кызыккандар болсо ээсинен толук маалыматты алсаңыздар болот, туугандар. Чыгарылышыбызды улантабыз. Сиздерге мына калыс болуш үчүн метрлеп дагы көрсөтүп коелу. 1,60тан жогору экен. Эми 60ка өлчөп ала берет экенсиздер да, мына евро уровень менен тартып атабыз, туугандар. 60тан жогору экен мындай бою. Колду алып коет. Биринчи номердеги ушул бээ болду. Экинчи номердегиси дагы чыгат азыр. Аябай чоң бээ экен экинчи номердеги дагы. Мына экинчи номердеги бээ дагы чыгып калды, туугандар. Бул бою да бийик, сыны келишкен узун бээ экен, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Мунун дагы маалыматын жеткиребиз. Азыр жакындан дене мүчөлөрүн тартабыз, туугандар. Мына токтотуп. Сонун экен. Бул канча жаштагы бээ эми? Мында өзүңүз маалымат бериң эми көрүүчүлөргө. Экөөнүн жашы бир жанагы бээ мененчи. Жашы бирдей, 8. 8 жаш. Бул дагы ошондо төртүнчү. Ооба, төртүнчүсүн тууш керек. Тууш керек. Ичиндеги төртүнчүсү. Айгырдан токтоду бул дагы үйүрдөн. Бул да айгырдан токтоду, экөө бир аттан токтоду. Бир аттан токтоду. Туруп тура. Так, мынакей, мунун бою бийигирээк окшойт, э? Адам бийик, а бул. Жоондугу да жоон экен. Эми породасы кандай болуп калды? Породасын дагы кичине айтып өтүң эми көрүүчүлөргө. Расул, бунун породасы дончак менен. Дончак менен. Буден аргын. Бужон аргын. Экөөнүн ортосундагы. Аргын бээ экен да. Путу колу кандай эми? Мына, путу колун да тартып көрсөтөлү, ден соолугуну. Буту колу таза. Буту колу таза. Эртмеги бар, алып портерге алдырып алган. Мындай кыйылган жери бар экен, э? Башка ишик эмелери жок, э? Жок. Чоң энчик издегендер. Муну миндирет дагы дедиңизби? Бул да минги, жанагы да минги. Экөө тең минги бээлер. Бооз минги. Так, мына жамбаштарын да тартайлычы. Чоң бээ издегендерге мына үстүнөн дагы көрүп турасыздар бээни, туугандар. Кандай аттан токтоду дедиңиз эле буларды? Бул Россиядан, Читадан келген Токмок деген. Читадан келген. Деген ат бар. Токмок деген аттан. Ошол аттан токтоду. Мүчөсү да келишкен, улагы да аябай жакшы. Чоң атпы? Чоң ат. Күчтүү аттан токтоптур да, мындайча айтканда. Бою 1,70 чыгат да ошол аттан. 1,70. Колго жооштугу кандай, жеп ичиштери кандай эми бул бээлердин? Тасы токтот. Тасы. Жеп ичиши, колго жооштугу эми мындай адамга ушунчалык жоош болор да. Жоош. Жоош аябай. Жеп ичишичи? Жеп ичиши да аябай жакшы. Буларды негизи жеп ичиши деп суроо берип калдың. Буларчы Талаадан келди да. Талаадан келдиби? Талаадагы эти менен турат да буларчы. Талаадагы эти менен азыр. Колдон жем-от жебейби ошондо? Жок, былтыры колдон жем-от бербейбиз деп талаада экөөнү тең бала салдырып алганбыз. Чоң бээлер талаадан от ала албайт экен. Анан быйыл эрте эле кармап, анан кармагандан кийин аз эле болду. Тыйын керек болгондон саталы дедик да ошол. Акча керек, сатууга койдуңуз. Бул экинчи номердеги бээнин баасын канча дейсиз сонда, бул чоң бээнин? Чоң бээнин баасы 6000 доллар. 6000 доллар. Ооба. Мына экинчи номердеги бээнин баасы 6000 доллар экен, туугандар. Чоң бээни баалагандар, чоң бээ энчиге бээ издегендер, мына мингич. Булар салса дагы болот, сабылган эмеспи? Жок, сабылбады. Сабылбады. Бирок жогош экен, салса болчудай эле. Эми номерлериңизди айтып өтсөңүз, кайсы номерлер менен байланышса болот сиз менен? 555. 555 менен 37. 37. 11 22. 11 22. WhatsApp'ыңыз бар, а? WhatsApp бар, а? Ушул номерде WhatsApp. Экинчи номериңиз 553 менен. 553 менен экинчи номериңиз 10 10 92 11. 92 11 номерлерине байланыша бересиздер, туугандар. Көбүнчө 55 менен жанагы аягы 11 22 менен байланышса ошол. Связдагы WhatsApp'тагы бар, а? Экөөндө тең эле бар. Мынакей, туугандар, биз сиздерге маалыматын жеткирип өттүк, туугандар. Биз айткан экранга номерлерди жазып калтырдык. Ошол номерлер менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Соодага береке берсин. Саламатта калыңыздар.